Бул ийгиликтүү пластикалык хирургдун жашоосу. Жакшы билим, сонун үй, сулуу аял. Бирок бул мен эмесмин. Мен мунун бир тууган байкесимин. Бет деле эмес, төш, жамбаштарды да жасайсыңбы? Баягы акчаны бербесең, болбой калды карызды. Өзүң жаз бар, күз бар деп бербедиңби? Энең турайын, андан бери эки жаз, эки күз өтүп атпайбы. Сиз мурунку кредитиңизди төлөбөсөңүзчү, үйүңүздү алып алабыз. Жалгыз сени издеп келем карегим. Атам юбилейине эмне белек кылабыз, я? Ну, мы с Манасом хотим машину подарить. Биз анда союшун көтөрөбүз го. Точно көтөрө аласыңбы? Өзүң кечире көр. О, тиги жалгыз атсың, энең турайын, тиги корого эле байлагандай болдум эле. Көкө, Аскар балам жылкыны өзү таап, өзү бышырды. Элинден уят болгончо, намыстан өлгөн жакшы да. Дагы эмнени ичип атасың эми? Б6, нервке жакшы, нерв. Баарыбызга эле куурдак. Жок, жөн эле коесуз, чоң кыз менин аялым вегетарианка. Башка улут менен аралашмасы бар, э? Жок, эй, байке, вегетарианка деген ал просто ит жебейт. Акча жок да, биз деле вегетарианкабыз, айтып койчу. Бир эненин, бир атанын эле балдарыбыз го. Сен каяктан чыккан эмессиң? Бир үйдөн бир сасыткы деген менмин. Сиз өзүңүз жакшы эле кишисиз го, муну каяктан таап алгансыз? Бир үйдөн бир сасыткы деген ушу да. Өзүң эмне карап турасың? Отравление болбойбузбу? Отравление болсо, могулардын баары эле отравление болбойт. Даамдуу экен, э, бирок. There were nights when the wind was so cold. Сен мээң иштейби же такыр эле келесоо болуп калгансың? Э, байкең антип айтпа сен. Э, байке болсоң, нормальный байке болбойсуңбу анан? Э, сен үчүн өлүп калайын дедим го. Ушунун баарына сен күнөөлүүсүң. Э, жаман болсом дагы, сенин бир тууган байкеңмин го. Ушу сендей байкеден көрөчү, байкем жок эле болгону жакшы. It's all coming back. Катуураак сөзчү. Я буну айдасачы, молодежь болуп калат да. Баханын сөзү бар эмес, молодежь деген. Чайга сонун мында.